Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Кутман күнүңүздөр менен! Талас областынын Манас районунун Покровка айылында, мына түп түз центринен түшкөндө, мына ылдый жакта эски пилорама бар экен. Ошону Покровканын жашоочулары билсеңиздер керек. Ушу пилораманын дал түбүндө мынакей бир там сатылып аткан экен, мансард деп коет. Ошо тамды азыр көрсөтүп берейик, баасы канча экен. Негизи тиякта ошо Колхозный көчө экен. Колхозныйдын бул этеги дейт ошо көчөнүнчү. Мына ушул этегинде ушу там сатылып аткан экен. Азыр ушу тамдын баасы кандай, канча деп атыптыр, ошону билип көрөйүк. Негизи бул тамдын общий участогу 30 сотик дейт. Биринчи сырттан тартып көрөйүк. Негизи мансард үй экен да бул. Огород жагына өтөйүк биринчи. Мынакей, бунун ошо огороду дайдалган экен. Анан мону огороддун этегиндеги могу кара талдар мына ошол жерге чейин дейт участокчу. Тегерегинин баары тозулган экен, зым тартылган экен да, баары курчалган экен. Биринчи тамдын сыртынан тартып көрөйүк. Ушундай эле простой, мындай сложный менен эле ишеп алган там экен. Бийиктиги примерно бир 3 метр бар экен да. Мынакей участогу. Мындай бир кайталап коеюн, 30 сотик экен. Анда эмесе бисмилла деп үйдүн ичине кирип көрөйүк. Үйдүн ичине кирип көрөйүк бисмилла деп. Мынакей, үйдүн ичине кирдик. Киргенде эле бери уже коридор экен. Кандай, карындашым, жакшыбы? Жакшы. Ушакта элең э? Мындай биягы душевой экен, душевой. Но пластик да, натяжной эмес э үстү же натяжнойбу? Натяжной. Натяжной кылып атык да чекесинен. Чекесинен кыласыңарбы? Болбойт экен. Пластик болбойт бекен? 2012, 2013төрү салынган да бул там. 2014 бүттү го дейм. Ошондо пластик модун аткан да, натяжной жок да. Ошо бери стиральныйлерди ушул жерге коет экен да. Бүтүп калган, только үстүндө мези калды, үстүндө пол менен эле потолок калган, стеналар туруп калган. Эле просто эшик жаап салган баягы кышында суу курбасын депчи. Чөп тартып алган. Астын үстүндө да ушундай чоң комната бар да, но азыр киргенде көрөсүз го. Бир комната э? Үй канча комната общий? Так, мыякта төртөө бар, чоң чоң кирен. Үстү менен бешөө. Үч жыгач эшиктер. Мына эле. Бияк сол жака караган кухня экен э. Кухнясы печка ошол анан кенен экен, мынакей. Печка ошол жерде экен. О, жылуу экен го. От жагылган жок бирок. От жагылган жокпу? Эртең менен бир жолу жаккам. Ошо. Анда неме жакшы экен, паровой жакшы жасалган экен. Негизи берди ошол балдарга неме кылып деле евро кылган жокпуз дейт. Анан кийин берге ким келе турган болсо да ошо каалагандай кылат да, евро кылабы, башкасын кылабы. Бул холл да. Залбы? Холл. Зал биякта, зал. Үстү бүтүрө элекпиз. Келгендер ошо ремонт кылат экен бир сире. Мынакей холлу. Пол мындай стяжка менен экен, линон иштаптыр үстүндө. Зал биякта. Зал. Калды, үстүн бүтүрө элекпиз. Мындай эле бир үстүрттөн тартып койсоңуз. Натяжной калган биякты жанагынтип Кыргызстандын герби менен флагын түшүртүп, Нурмат акеге сүйлөшүп койгонбуз да. Эгер бул жерге келип жазда кылмак бул жерде. Эми келген адамдар өздөрү кылат да. Жакшы. Мынакей зал. Кенен зал аябай. Зал да кенен экен. 8ге 4 ширинасы. Жылуу экен биякта, жакшы. Баардык жака жылуулук жакшы эле жетет экен негизи. Бияк спальный. Бияк спальный. Үстү натяжной экен. Мынакей. Эми канча деп атсыңар, канча дейсиңер буну? 25 деп атабыз азыр. Анан буйруганын көрөбүз да, келген киши менен сүйлөшүп. Китеп стептер бүт бар. Бүт, э? Кызыл китеп баардыгы бар да. Документациясы бүт таза. Общий 30 соток деп бөлүнгөн да. Бара бара кыргызча болуп туруп 35-40 болуп кетти. Бара бара ошондой болуп кеттиби? Биягы да көчөгө чейин кете берет экенсиңер да, эмне кылсаңар да, навес кыласыңарбы? Чейин, ооба, озеленение алып койгонбуз, ал да пилораманын жолу кетип атпайбы. Ошол жерге чейин озеленение алынган, бир уже айыл сүйлөшүп чечилген. Ошол жерин көрүп да кызыгып атырмын го, биякта каалаган нерсени кылат экен. Монун алдыда негизи мен Бакай атадан кара өргө алып келип тиктирмекмин, ал да бокко чейин полный мен төккөм да. Ушул жактын баарын быйыл күчтүүрөөк тракторун айдатып, ары кылып туруп эле, анан Бакай ата жана кара өрүктөн алып келип, шабдал эмеден, өрүктөн, алкордон тиген эле, пландар өзгөрүп кетти. Ары алма алып калам деп дайындап койгом да. Айдап койсуң го. Негизи тынч жер экен, мага жакты. Ооба, өзүм элем жалгыз. Бала чакага да мындай спокойный, жакшы да, машина тиги бул жок, э. Жыландай тоок суук, үнүк сүнүк баккан көз сонун экен да. Баарын баксаң да ошого сонун экен да. Бактын биякта ачык. Өзүбүз баягы өнүк кылган жерде чоң үй бар да, агам, мамашка менен ошол жерде. Ошолорго берип таштаганбыз, өзүм алып келип ошол жакта. Кайсы номерди киргизейин, жана Мединаныкымы же сеникинби? Азыр мен өзүмдүн номеримди берем ошону. Берип коесуң анан, э? Үстүн тартайыкчы, эмне кылайын? Үстүн кире албайсыз, өчүрүп эле коесуз. Ушундай эле бир комната үстүн. Үстү эле ушундай эле, э, мындай комната экен да, мынакей. Чоң комната да. Мына. Мына холл экен да үстүдө. Бирок бүт эле экен ал. Аны түшүндүрдү. Мынакей үстүңкү кабатын көрүп коелучу. Мындай эле палас менен жабылган экен. Мынакей үстү толугу менен бүт эле экен бул жакчы. Утеплять этип неме кылыш керек экен да. Ошол. Мына үйдүн ичин тартып бүттүк, буюрса сыртын дагы бир сыйра тартып коелук. Үйдүн көрүнүшү мынакей. Мен неме жагын сурап коеюн, ошо өзүм унутуп турмун, суу жагын. Но огородко суу кандай, кененби бул жакчы? Жагынан келет да, өтө жактан келет. Биз эмне акыркы кылабыз, бул жерден суу жөнүндө проблема болбойт. Наоборот, сууну жаап тажайт да келген адамчы. Суу каптай берет да, тескери келе берет. Акыркы ушул жерден ногу, анан эмне деп күзөккө үчөөбүз эле алабыз. Суу кенен экен да, проблема жок турбайбы? Проблема жок деди. Отун могу силерге карайт да жыгачтар. Ооба. А беркине кудукчу, кудук казсаңар беле? Кудук берди, суу кирген ичине полный. Кудук монун ичиндеби? Кудук алда просто көрүнбөй турду. А, мындай эле, мындай тартма эмес экен, жаап койгон турбайсың. Кудук бар экен, значит. Терең эле да, солбойт да. Эме? 5,5-6 метр казылган, еще труба кагып салган мен. Дальше. Труба дагы наракы 3,5 метр кирген. Суу вообще солбойт да. Деги жак. Элдерде кудукта солуп калган, мен жана труба калган да. За счет этого постоянно суу бар үйдө. Деги жакшы экен анда. Анын баарын жасап койгонбуз. Деги жакшы экен. Бияк слив экен. Анда ошо сарай жок экен, э, сарайларды кийин. Пока тиги үйдө да. Мамашкалар, акемдер, эй, сарайды салып не аласың азыр, ошо кетирген акчаңа мал ал, бияка сарай турго деп. Чоң сарай бар да. Мына жерде эле азыр как раз алар кетти чоң апасынын үйүнө. Ойнойсуңар балдар. А, чоң апасы ушул жерде экен да. Негизи келгендер норге эле салып берет экен да. Да, ушул да план, ооба, сарайдын планы ушул. Мына сыртына да бир сыйра чыгып тартып атабыз дагы. Ушул жерге сарай. Эмнеге чейин, бурчка чейин сарай чөт деп. Норге сарай эмес, дагы бир там батат экен, э, чоң там. Мына проект, мамашканын проекти, өзү кам. Өзү чийип, өзү карап, прямо ойлонуштуруп, сураштырып. Мынакей. Менен ол жакта. Ой, таза эле. Мал багам деген адам келсе, сонун да берген. Өтө жакшы жер экен. Мына, шашылыңыздар, ушул номерге байланыңыздар, мынакей. Номер айтканда 705. Номерди мына жазып берип коесуң, а мен тияка чыгарып коем ютубко, WhatsApp менен кошо, анткени көбүнчө Россиядагылар да көрөт, Казакстандагылар көрөт, ошолор алат да көбүнчө. Мен жерде просто коңшуларга айта элекмин. Мына жерде жылкы баккан коңшу бар да. 30 баштан ашык жылкысы бар го дейм. Реклама кыла элекмин ал. Айтып көрөм го ага деле, может, бул деле балдары бар, алып коебуз эле. Трехфазка кирген да ток? Жок, трехфазка эмес, мындай эле. Мындай эле. Полный отопление, паровой тартылган. Чамадан менен кеткендей. Жактан деле, в общем, кала турган нерсе көп. Анда сүйлөшөсүңөр да алар. Чоң үй деле алып кетет го дейм. Эмнеден деле көрүнүп туруп, красота, эки этаж жашыл үй. Ал үйлөргө кете турган эмнеде мен материалын толтура. Сарай. Материалдары. Толтура бергем го материал. Калып калышы мүмкүн, э? Эметкезек полный калып калышы мүмкүн да. Анакей. Нон баары калат мына, мисалы, нон баары. Сирип кетмек белем мен муну. Ооба да, бул го эми, бул само Ичинде собой. баардыгы калат да, ичинде эмне бар, эмне жок, мунун баарын өтө кетмек. А, анау ичиндегилерби? Ооба. Көмүр сөмүрү жатат, анда печка бар. Конкретно орустардын печкасын калдырган бияк. Ой, бул жерде план. А, өзүң келип салдырган турбайсың? План болчу да бул жерде. Негизи бузу алып, мына жерди да өзгөртөт да, бийигирээк кылып. Бул жер өзү муну жабылмак да. Мына жерден, э? Полностью көтөрүлүп, бийик болуп, мондай эмеде. Азыр жана мода болуп кетпедиби монтип? Мындай арка кылып коет, ооба. Мамашка болсо ошондой кылып жаап кетет. Мен болсо мындай эле один скат кылып, эмне, пескоблок менен көтөрүп туруп, монда поперечка кылып бөлүп эле, анан этек жагын гараж кылып коеюн дегем. Бул жерлерге баня түшмөк, склад түшмөк, кичинекей кепеде болгон временка түшмөк. Үйгө бетме бет. Эми калган эми алуучу киши өзү кылат, эми өзү чечет. Биягы полный ошол сарай деп, сарайдын планы болчу да. Быйыл бияка алма тигенчи деп жерди дайындап, амофостон берип. Жер ошол көрүнүп тур да, мындай күчтүү жер окшойт, сонун экен да тим эле. Амофостон берген быйыл. Ано боктон да төгүп аттым да, жылкындогунан постоянно алып келип. Мына, ютуб көрүүчүлөр, мына ушу үй жаккан болсо, эртерээк шашылыңыздар, чалыңыздар. Сиздер менен болгон Турар ТВ.